Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, мекендештер, амансыздарбы? Арашан айылынан 3 гектар 70 сотых үлүш жер, айдоо жер сатыкка чыкты, туугандар. Ушул Арашан айылына кирип келатканда эле, болжолу менен 500 метрден кийин эле болгону. Биз азыр жанына барып тартып беребиз. Айдоо жер издеп жүргөндөр болсо, бул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Кудай буюрса, биз сиздерге толук маалыматтардын баарын бермекчимин. Бул видеодон алыстабаңыздар. Мынакей, туугандар, караңыздар, жолу даңгыр. Мынакей, келдик. Бул жерде бир үй бар экен, ушул үйдүн жанында 3 гектар 70 сотых. Суу болсо, туугандар, билесиздер, бул жакта суунун башы деп койсок болот, лотоктон келет. Аябай ыңгайлуу жер экен. Бул жерди иштетсеңиздер, кудай буюрса, өзүн бат эле актап берчүдөй экен. Ушул граница, мына, туугандар, ушул талдардан, мону турган талдарды көрүп атасыздарбы? Ушул талдарга чейин, биягы күн батышты көздөй, күн батышты көздөй, мону чоң жалгыз турган даракты көрдүңүздөрбү? Ошого чейин тегиз, эч кандай дөң жок, таштак эмес экен, туугандар. Бул жер мага абдан жакты. Көрүңүздөр, туугандар, шашылыңыздар. Кимге кызыктырса, төмөндөгү номерге чаласыздар. Баасы 3 000 200 сом менен сурап жатат кожоюну. Бирок бул жер өзүн актайт, туугандар, өзүн актайт. Кымбат экен деп чочубаңыздар. Мынакей, караңыздар, туугандар, жолго жакын эле, 45 метрдей эле жол. Эч кандай поляга келиш үчүн ылай кечип же болбосо талааны аралабастан эле, шеберниктин асфальт жолу менен келип эле, мынакей, бул жака бир 500 метрден кийин эле ушул айдоо жер. Жер мага жакты, туугандар, сиздерге да жагат деп ойлойм. Жерге кызыккандар төмөндөгү номерге чаласыздар.